Салам, достор! Бүгүн биз кээ бир байламталарды үйрөнөбүз. Байламта деген эмне? Сүйлөмдөгү сөздөрдү, сөз айкаштарын жана татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү бири бири менен байланыштырып турган кызматчы сөздөр байламталар деп аталат. Байламталар маани берүүчү сөздөргө кызмат кылып, өз алдынча лексикалык маани бербейт. Алар ар кандай грамматикалык маанилерди жаратат. Алардын ичинен биз сүйлөм менен сүйлөмдү байланыштырган байламталарды үйрөнөбүз. Биринчиси — себеп натыйжаны билдирген анткени, себеби, ошондуктан, ошол үчүн деген байламталарды үйрөнөбүз. Достор, бул жерде көңүл бурсаңар, синонимди же болбосо жакын маанини түшүндүргөн бул жерде белгилер турат. Демек, анткени жана себеби деген байламталар синоним болуп эсептелет. Кийинкисин карайбыз. Бул жерде да ошондуктан, ошол үчүн деген байламталар синоним болуп эсептелет. Башкача айтканда, сүйлөмдү аткарган кызматы, грамматикалык мааниси бирдей. Бул жерде карайбыз, достор. Биринчи сүйлөм: жамгыр жаап жатат. Экинчи сүйлөм: мен кол чатыр алдым. Эми ушул эки жөнөкөй сүйлөмдү биз байламтанын жардамы менен бириктиребиз. Жамгыр жаап жатат, ошондуктан мен кол чатыр алдым. Же болбосо, жамгыр жаап жатат, ошол үчүн мен кол чатыр алдым. Кийинки мисалга келели. Ошондуктан, ошол үчүн деген байламталар катышкан мисалдарды карап көрөлү. Биз көп иштедик, ошол үчүн чарчадык. Мен дүйнөнү кыдыргым келет, ошондуктан чет тилин үйрөнүп жатам. Ал ооруп калды, ошол үчүн бейтапканага барды. Эжем таттууну жакшы көрөт, ошондуктан көп таттуу жейт. Достор, жана биз айткандай, бул эки байламта синоним, башкача айтканда, маанилери окшош. Дагы бир нерсени карайбыз, достор. Бул жерде тыныш белгиси үтүр коюлган, бул жерде да үтүр коюлган, бул жерде да үтүр коюлган, бул жерде да үтүр коюлган. Демек, карасак, байламтадан мурун үтүр коюлат. Кийинкисин карайбыз. Бул жерде анткени, себебин үйрөнөбүз. Бул жерде жанагы сүрөттөр алмашып калды, тескерисинче. Башкача айтканда, мен кол чатыр алдым. Экинчи сүйлөм: жамгыр жаап жатат. Мен кол чатыр алдым, анткени жамгыр жаап жатат. Же болбосо, мен кол чатыр алдым, себеби жамгыр жаап жатат. Кийинки мисалдарды карайлы. Тиги кафеге баралы, себеби ал жер абдан таза. Алардын ден соолугу жакшы, анткени спорт менен машыгышат. Мен калың кийимдеримди кийдим, анткени аба ырайы суук. Атам билимдүү, анткени ал көп китеп окуган. Достор, кийинкиси каршылагыч маанилерди билдирген байламталар. Башкача айтканда, бирок жана ал эми. Бул жерде карайбыз, достор. Мен лыжа тепким келет, бирок тепкенди билбейм. Башкача айтканда, мен лыжа тепкенди каалайм, бирок Тепсем, жыгылып калышым мүмкүн деп корком. Мисалдарды карайлы. Быйыл көп кар жаады, бирок суук болгон жок. Бул таекемдин машинеси, бирок ал жүрбөйт. Чоң атамдын кесиби өрт өчүргүч, бирок ал азыр иштебейт, бааргер. Достор, көрдүңөр, бул жерде биринчи сүйлөмгө экинчи сүйлөм каршы мааниде. Кийинкисине өтөлү. Бул жерде ал эмини үйрөнөбүз, достор. Бул сүрөттү карасак, эки жигит турат. Бирөөсүнүн аты Айбек, экинчисинин аты Нурбек. Айбектин чачы сары, ал эми Нурбектин чачы кара. Бул жерде карайбыз, Айбектин чачы сары, ал эми Нурбектин чачы кара. Кийинки сүйлөмдү карайбыз. Айбек футболду жакшы көрөт, ал эми Нурбек баскетболду жакшы көрөт. Бул жерде карайбыз, достор. Айбек футболду жакшы көрөт, ал эми Нурбек баскетболду жакшы көрөт. Кийинкисине өтөлү. Эмгекчил ишке шашат, ал эми жалкоо иштен качат. Байкем костюм шымды кийгиси келбейт, ал эми спорттук кийим кийгиси келет. Мен таттууну жаман көрөм, ал эми ачууну жакшы көрөм. Достор, көңүл бурганыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдиребиз, ийгилик каалайбыз.